Салам алейкум, достор! Силер Ракер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомо мен сиздерге дагы бир пассивный, силердин катышууңарсыз эле иштеген бир приложенияны көрсөтүп бермекчимин. Мен бул приложенияны көрсөтөрдөн мурда каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар жана бул видео менен досторуңуздарга бөлүшүп коюңуздар. Анда эмесе, мен видеомду баштадым. Бүгүнкү приложениянын аты мондай, «Решение примеров 2» деп аталат. Мунун биринчи приложениясы дагы бар болчу, бирок ал азыркы убакта төлөйт, бирок акчанын төлөнүшүн көбөйтпөй жатат. Бул жерден кандай кылып иштейбиз? Биринчиден, аны көрсөтүп берейин. Бул жерде мындай, ушундай примерлерди чыгарганыбыз үчүн бизге акча төлөп берет. Бирок муну биз өзүбүз калькулятор аркылуу же болбойн жазып алып чыгарбайбыз. Бул жерде жөн гана «Подсказка» дегенди басабыз да, «Проверить» дегенди басабыз. Ушинтип үч жолу баскандан кийин бул жерден бизге реклама чыгышы керек. Мына, реклама чыкты. Бул рекламаны аягына чейин көрөбүз жана канча акча төлөөрүн көрөбүз, достор. Азыр бул жерде рекламалардын көбүнчөсү эле 15 секунд, 20 секунддук эле рекламалар. Мына, 0,075 очко, бул 0,075 рубль. Бул акчаны көбөйтүп алса дагы болот. Ал үчүн кайра ушинтип эле рекламага киребиз жана бул жерде ар кандай «Перейти» деген болобу же «Сайтка кирүү» деген сөздөр болобу, ошону басабыз, достор. Киргенде биз сайтына кирип калабыз дагы, бул жерден кандайдыр бир убакыт күтүп турушубуз керек. Мына, 5 эмес, 3-4 секунд күтүп, анан кайра артка чыгабыз жана өзүбүздүн рекламабызды аягына чейин көрүп коебуз. Мындай учурда бизге акчаны бул 0,3 же болбойн 0,5 рубльга чейин көбөйтүшү мүмкүн. Бул жерден акча чыгаруу үчүн бул «Домой» деп турган жердин капталдагысын басабыз. Бул жерде минимальный сумма 10 монета. Ооба, достор, бул жерден өтө көп табууга болбойт, бирок бул приложенияны автоматический түрдө иштетип койсо болот. Мен сиздерге аны көрсөтүп берейин. Ал үчүн мен бул видеонун описаниясына жана комментарийине момундай сайт кетирип коем. Ушул жерге кирип, «Решение примеров» деген жерден приложенияны көчүрсөңүздөр болот. Анан промокод мастеринго дегенди жазсаңыздар, бир монета толук берет. Жана бул жерде «Макрос» деген жерди басып, өзүлөрүнүн телеграмына киришибиз керек, достор. Азыр, мына, кирели. Киргенден кийин бул жерде, мына, макрос болот. Бул жерде үч төрт макрос берилген, достор. Силер ошонун бирөө силердин телефонго туура келет, ошону тандайсыздар. Мисалы, мен мына могул макросту көчүрүп көрөйүн. Мына, көчтү. Көчкөндөн кийин ушуну эле басабыз дагы, могу Макро Дроид деген приложенияны көчүрүшүбүз керек, достор. Көчүрүп, ичине кирип, разрешениянын баарын беришибиз керек жана ушуну басып кирели. Мына, киргенден кийин могул четиндеги плюс дегенди эле басып коебуз жана бул жерден ушундай болуп реклама да чыгышы мүмкүн, аны кетирип коебуз, бул эчтеке не значит. Мына, эми муну бир жолу «Активировать» дегенди басып коебуз дагы, мына, могу мындай турат. Так, эмнегедир иштебей жатат. Ушинтип чыгышы мүмкүн. Ошон үчүн мындан башкаларын дагы көчүрүп көрүшүңүздөр керек, достор. Мына, «Легкие примеры клик макро» деп турат, ушуну көчүрүп кирип көрөйүн, достор. Мына, плюс дегенди басам кайра. Мына, момундай эме чыгып калды, приложениянын иконкасы сыяктуу. Ушуну басабыз, дароо өзү эле приложенияга кирет. Мына, эми өзү бул жерден баардыгын баскылап эметет. Мына, муну кайра «Стартты» басып коебуз. Мына, көргөнүңүздөрдөй, ушундай кылып акча тапсаңыздар болот. Мунун бирок, достор, бул силерге телефонуңарга туура келчү көчүрүшүңүздөр керек. Балким, ал рекламаны эртерээк жаап салабы, мына, ушундай болушу мүмкүн. Ал жерде бир нече рекламалар бар, бир нече макростор бар. Аны азыр көрсөтөйүн дагы. Өчүрүп эле салайын, достор. Телеграм дегенге кирип, мына могул жерде үч, могул жерде төрт, ушунча бир көп макростор бар экен. Ушул эле приложение болуш керек негизи. Мына ушундай жол менен акча тапса болот. Мен бул приложениядан өтө көп акча табасыңар деп айтпайм, бирок автоматический түрдө клик менен иштетип койсоңуздар, силердин заработогуңарды где-то бир 0,5 рубльга чейин көбөйтүп алып, анан ар бир реклама үчүн көп көптөн акча алып, акча тапсаңыздар болот. Эгерде бул оюнга могул жерден «Ввести промокод» деген жерге мындай промокод жазасыздар. Ошондо сиздер дароо мындай бир монета аласыздар толук. Мына ушундай жол менен акча тапса болот. Каналыма катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар. Мен ушу менен видеомду аяктамакчымын. Ооба, достор, мен көптөн бери видео чыгара элекмин, бош болбогондугума байланыштуу. Эгерде мен көп көп видео чыгарсын десеңиздер, мага подписка кылып, мотивация берип туруңуздар, достор. Мен ушу менен коштошом. Кошкула, достор.